Саламатсыздар, урматтуу Адыл Акжол уулу YouTube каналынын көрөрмандары. Бүгүн бизге Өзгөн шаарынын тургундары атайын өз маселесин айтуу үчүн кайрылганы келип олтурушат. Мында өзүңүздөр көрүп тургандай 56 жаштагы Абдимталип агай өзүнүн 2 баласы жана ошондой эле өзүнөн 28 жаш кичүү келинчеги менен келип олтурат. Эсиңиздерге сала кетсек, Абдимталип агай биздин YouTube каналга өзүнүн маселесин бийлик органдарына жана ошондой эле президентке кайрылуу үчүн буга чейин 2 жолу чыгып кыргыз журтчулугуна кайрылуу жолдогон. Бул үчүнчү чыгарылышта. Негизги маселесин айта кетейин. Абдимталип агай ошол өзү 56 жашта. Бул 78 жаштагы энесин сабады деп шектелип, бул окуяны Өзгөн шаардык милициясы, анан учурда Ош облустук милициясы ушул маселе боюнча карап жатат. Бул маселе эрте жазда башталган, азыркыга чейин аягы бүтпөй соттошуу уланып жатат. Агай тууралуу өзүнүн тууралуу айтканда, агай ушул 6 бир тууган, 5 кыз 1 уул. Кечиресиздер, 6 кыз 1 уул экен. Айтып берсеңиз агай, эмне себептен кайрадан бизге келип калдыңыз? Буга чейин YouTube каналыбызга кайрылганда айттыңыз эле, силердин YouTube каналыңарга чыккандан кийин биз үйдөгүлөр менен жарашып алдык. Биздин жашообуз мурункудай калыбына келди. Рахматыңызды айтып, эли журтка да ыраазычылыгыңызды айтып кеткенсиз да, маселем чечилип калды деп. Эми кайрадан арадан 3-4 ай өткөндөн кийин кайрадан элге кайрылуу жолдоюн менин үнүм бийликке жетпей атат деп келип олтурасыз. Эмне себептен келдиңиз, ошону айтып бериңиз. Ошо 8 августта сот болгондон кийин сот мага бизди жараштырып койду. Анан жараштырып коюп, ошол күнү эмне өкүм чыкканын билген жокпуз да. Мени апасыны урду, жараштырып коюп туруп, апасыны урду деп чечим чыгарып, анан кийин пробация кылып өчөткө алып коюптур. Анан жараштыргандан кийин, сот жараштыргандан кийин 4 жолу кайра уруш жараш болуп, ошондой болду. Алар келишимди бузганда эле дайым эле келинчегими сөкөт, келинчегими акараттайт. Анан кийин ушундай элдерге да ошо bir карындашым Россиядан келди эле. Ошо Өзгөндөгү аялымы урган карындашым экөө болуп алып, мелсеканага немеге келгенде, допроска келгенде, буну акам аялыны маалладагы эркектерге коюп берет экен, ушундай жол менен акча тапат экен, бул аялы денесин сатат экен деп, ошондой деп жаман сөздөрдү айтып, биз аялымы акарат кылды, мени уят сөздөр менен сөктү карындаштарым. Анан кийин ачууланып, анан кийин аларды сөзүгө ачууланып туруп, анан кийин мен аялымы делосун жаап койдук эле. Ошону анан биз кайрадан анан ачырдык. Эми немени апасыны урду деген дело боюнча анан адвокатыбыз экөөбүз келишип, Чындыгында апаңызга кол көтөрдүңүз беле? Анан апаңызды ургандыгы туурасында бир далилдер чыктыбы? Апаңызды айтып атат, жетелеп келип атышат. Анан апасынын абалы оор экен, катуу уруп коюптур деген сөздөр болуп атат да. Негизи ушул чындыкка дал келеби бул маалыматтар? Жок. Ал жалган. Ошо сурооңузга жооп ушундай жооп бар. Биз апабызды видеого ошо үйдө нары бери басып жүргөндө видеого тартып койгонбуз. Ошо сот боло элек. 8 августта сот боло элек, видеого тартып койгонбуз. Эмнеге өзү нары бери басып жүргөндө дарат алып өзү самостоятельный, мындай бийик келе турган тепкич бар. Ошого самостоятельный өзү чыгат, эч кимдин жардамсыз чыгат. Анан ошону видеого тартып койгонбуз. Апам болсо 8 августка чейин тартканбыз да. 8 август күнү эки кызыны колуга асылып алып, сот залга кирип келди. Кирип келип сотко, прокурорго, ошото менин адвокатым отурат, бүт бардыгыбыз отурабыз. Бардыгыбыз көзүбүзчө мен ошо бирөөлөр жардам берип алса, мен баса албайм, жүрө албайм деп кылды. Ошентип жалган сүйлөдү. Анан кийин биз видеого тартканыбызды айтпадык ал жерде. Эмнеге? Сот
o'sha kuni o'sha 3 kun yarım saat 1 saatdan sot bo'lgan bo'lsa, sot boshida ele sotni birinchi kunida meni delalarim ko'rib chiqqanken bu balani meni apasini urganga urmadi deb nima qamovayim dedi. Sot bu balani men qamovayim dedi. Urganiga ishonmayman. Qamovayim dedilar. Andan keyin men aytdim, sot meni qamovayim deb atat boshida alle qamovayim deb atat. Andan keyin emi men qamalbayotganda dedim-da, cho'ntagimdagi o'sha videoni sotga ko'rsatgan jo'qman. Anan skoriy Demek ne apаңыз sizdi aldап коюп ошентип туруp. Sottordu aldап atпы? Aldап атат да. Sotda aldады. Бардыгын aldап атат. Аксак болуп калдым деп. Ооба. Анткени мен апамды урган жоқмын да. Урган жоқмын да. Мен өзүм аң сезим акылдуу кишимин го. Мындай алкаш ичпесем, чекпесем. Анан апаңыз менен буга чейин YouTube'га чыккандан кийин апаңыз кечирдим деп бир туугандарыңыз менен буга чейин жарашып алгансыздар да. Жарашып алдык деп экөөңүздөн келдиңиз эле, туурабы? Анан кайрадан жарашып алгандан кийин дагы деле сот процесс бүтө элекпи? Жок, мындай болду. Сотто. Апам мени кечирдим деп айткан жок. Ал сотто да айтпады. Эми сот мени камабайым дедим ба? Анан кийин камабайым дедилер, анан кийин ал каматам деп аракет кылып атат. Бирок сотто токтомодо кечирди деп жазылган менен апам өзү тили менен кечирдим деп айткан жок. Камап бересиңер dedi. Анан кийин эшке тиенип алды. Мен сотто сөзүм бар. Sotga aytып турган сөзүм бар dedi. Мындай дейт. Мен sot aytты. Kızlarga aytты, apаңарды алып чыгып кеткиле dedi. Sot залдан давай чыгып кеткиле деп кууп салды. Анан кийин залды бошотуп койгула дедилер. Эки кыз колудан кармап туруп чыгып кетип баратканда эшикке мынантип таянып туруп, буту менен колумдан мынантип таянып алды апам. Таянып алды. Бели сиңген 78деги кампырга алып 3 та кызы туртуп турат, артынан чыгара албай аны. Апам болсо мынантип эшикке таянып алган. Астагфирулла дедим. İçimde aytıtam, o beli singen de belder uşunu gördü, mınan sot gördü, prokuror gördü, meni advokatım gördü. Beli singen 78'deki kampır bu uşu deyip kim aytat deyip içimde aytıp koydum mu? Baya sot kamoyam degendim, jaraşıp algılar deyip jaraştırıp koygandım, un çıkmadım. Emi hazır sotda uşunu ayttam deyip keldim. Emnege men apellyasiya sotga bergende, bu yoqqa apellyasiya sotga bergende nima? Alarga aytdiklar, advokatim da aytdi. Emi buni urdu deb qo'yibdir. Anan Эми ошол жерден кечиресиз айтып койсоңуз. Бул жерден негизги эле маселе таарыныштар. Ошол сиздин 6 карындашыңыз бар, 5 карындашым, 1 эжем. 5 карындашыңыз, 1 эжеңиз бар. Сиздин максат бул аялыңыз менен үйдөн чыгарыш болуп атат. Ошон үчүн сиздерди сотко берип, үйдү бошотуп кой деп чыгып, апаңыз мага кол көтөрдү деп сиздерге мындай куруктомат коят. Бул жерде келини менен апаңыз, келини менен жана ошондой эле бир тууган карындаштарыңыз, эжелериңиз бул сиздин аялыңыз менен тил табыша албай, аялыңызды жактырбагандыктан ушул маселе келип атат да, туурабы? Ошондуктан сиз да буга чейин кайненемден, кайнэжелеримден, кайнсиңдилеримен токмок жедим, мени сабап коюшту деп айттыңыз эле. Ал боюнча өзүңүз дагы кайненеңизди, ошо кайнсиңдилериңизди өзүңүз сотко берген экенсиз. Сиздин сот процессиңиз кандай болуп атат? Улантабы, аягы кандай болуп атат? Неме болду? Мени делам сотко барды. Бирок мен кол коюп алган жерлериме алар фальшивый кылып салыптыр, тергөөчүлөр. Өзгөртүп салыптыр, баары көрсөтмөлөр. Бирөөлөр кол коюптур. Ana meni түшүнүк катым жок, уну делам ичинде өзүмүн сүрөттөрүм жок, өзүм экспертиза кылган кийимдерим бар эди, кам болуп кеткен. Ошолор жок экен. Анан уну биз сүрүштүрдүк. Мына немеде турат экен? Экспертизада жатат дагы эле, алып барбаптыр. Ал экспертизада турат деди. Тергөөчүңөр келип алып келсин, силерге бербейбиз деди. Анан мен айттым уларга, мен делам эмнеге мынтип салдыңар? Бул мыналар мени колум эмес, мен койгон эмесмин, силер эмнеге урду десем, урбаган, жалган айткан, жалган сүйлөдү деп жазып коюптур мен делама. Фальшивый кылып салыштыр. Анан ошол фальшивый деланы сотко жөнөтүп бериптир. Өзгөн районунун сотуна жөнөтүштүр. Кече мен сотко кирдим. Өзгөн районунун сотуна кирип, Ахмеджанов Караматтын деласы келди десем, ооба келди, мына деп биздин көрсөттү деп. Анын унун ичинде ошончасы турат. Анан мага ошол ака айтты, соттогу ака. Мына сенин колуңбу деди. Жок, бул менин колум эмес. Буну деламы фальшивый кылып салыптыр дедим. Ошо тергөөчүлөргө,
жогоруда отурган мына президент, премьер-министр, генеральный прокуратураларга барып кайрылганбыз. Биз Бишкекке барып ариза жазганбыз. Ошол тергөөчүлөргө мына Өзгөн шаарынын отурган милицияканасында тергөөчүлөргө чара көрүп беришиңерди суранамын. Мен делом фальшивый кылып салганыга. Демек, Өзгөндүн милициялары бул окуяны туура так иликтебей, бул жерде көз боемочулук болуп жатабы? Милициялар тарабынан. Ооба, тергөөчүлөр. Милиция жактан да, и прокуратура жактан дагы. Неме кылып салыптыр. Мен деламы, Ахметжан Караматты деласын фальшивый кылып салышыптыр. Анан мен Милициялар ошондой кылганын каяктан билдиңиз? Мен мага көрсөттү да. Мына сени Экөөбүз колуңбу көрдүк деди. деланы. Деланы мага көрсөттү, өзүмү деламычы. Анан мына сени колуңбу деди. Жок ака, менин колум эмес дедим. Анан ичини ачты да. Мен сүрөтүм кана дедим. Мен мына жерде урду деп көрсөткөн сүрөтүм кана десем, уну билбеймин деди. Анан мынаны ким жазды деди. Урбаган, жалган сүйлөгөн, жалган айтып келгенмин деп жазып коюптур. Анан мен айттым, мына Демек эже ошондой фальшивка кылып атышыптыр, ооба. Бул боюнча бирок азыр акыркы чечим чыга элек да, сот процесс дагы деле уланып атат да, бирок жыйынтык чыга элек. Дагы сизге уланып атат, Жок, буну Мени делам соту болду эле. Соту болду элек. Сотко эми барды. Кече барыптыр делам сотко. Анан ошоңо жогорку отурган ошол тергөөчү, президент, премьер-министр, генеральный прокуратурага жогоруда отургандар, ошо милицияларды, тергөөчүлөрдү, неме Өзгөн районунун отурган ошо тергөөчүлөрдү үстүндө отургандар мен айтып кетермин, ошолор мен делам ошондой кылгандарга чара көрүп беришиңерди суранамын. Кайрылбаган жерим калады, мына Бишкектерге бардым, президентке бардым. Ошолорго чара көрүп беришиңерди суранамын. Тергөөчү Бакыт, тергөөчү Ильяс, тергөөчү Самат, тергөөчү ким эди алигинин аты? Ниязов Кыял, Санжарбеков Самат, тергөөчү Бектемир Бакыт, ооба. Да алиги Эрнис деген тергөөчү бар. Ошо мен делам караган. Ооба. Мени деламы караган тергөөчү 6-та 7-та тергөөчү караган. Эрнис Бакыт, Бектемир Бакыт, Самат, Санжарбеков Самат, да ким эди алиги? Турдубаев Ильяс, да берги Ильяс зат. Саитов Ильяс, дагы алиги. Паст отурду. Ниязбеков Кыялдарды үстүдөн отургандарга ошо жерде тергөөчү болуп отургандардыга чара көрүп беришиңерди суранамын. Мен деламы фальшивый кылып салып сотко жөнөткөн үчүн. Ошолорго да чара көрүп беришиңерди. Ооба, түшүнүктүү. Урматтуу YouTube көрөрмандары, эгерде ошол Өзгөндөгү окуялар боюнча мен да кайрылуу жолдой кетейин. Ошол урматтуу тергөөчүлөр, ушул окуяны адилеттүү иликтеп берсеңиздер, анткени бул үй бүлө ошол абдан чындык издеп кайрылып, эки баласы менен мынтип сууктун күнүндө келип, бизди ооба, бизди күтүп отуруп, арыз муңдарын айтып, ушинтип кыйналып жүрүшөт. Эртеден кечке Ош шаарында, Өзгөндө маселелерин ушуну адилеттүү карап койсоңуздар. Бишкекке да бардыңыздар, Бишкекке, президентке, премьер-министрге, президент ушу генеральный прокуратурага кайрылганбыз. Анан эсенби дегени бар экен Бишкекте. Ошоңо кайрылдык, чоңдорго кайрылдык. Бирок азыр жыйынтык келе элек, жакын арада сиздерге жыйынтык келип калат деп биз ишенип туралы. Агай, сиз эми айтып берсеңиз, мына экөөңүз төртөөң эле жөн эле жарашып албайсыздарбы? Апаңыз экен, бир туугандарыңыз экен, жөн эле жарашып албайсыздарбы? Же сиздин намысыңызга тип? Алар адвокат алды, жакында. Адвокат алды эле, анан кийин ушу тергөө процесстер болуп аткандачы, адвокат алды эле, анан кийин келди адвокаты мага, келип туруп айтты, сиз апаңыз болсо, карындаштарыңыз болсо, сиз мен жараштырып эле койбоймунбу деди эле. Ооба дедим, жараштырың дедим. Мен мага ушундай адам керек. Ал апам болсо дедим, булар карындашым болсо, бирөөсү эжем болсо дедим, мен даярмын жарашканга дедим. Даярмын дедим. Жараштырың дедим. Бирок дедим, мен мына якта дедим, апасын урду деп неме кылып койгон дедим.
Men apam urgan emasmın da dedim. Endi siz dedim olarga o'sha jarashtirib atganda mına ulunglarga mınандай dömatni qo'yib qo'yatırсыңар. O'shani emi o'sha oblastnoy sotga borganda epte birdeki qilib o'sha urdu apasini urdu degan domatni olib solishga yordam qilg'inlar deb aytasiz dedim. Anan keyin probasiya uchetga olingan. Men nima bo'lsam-ken, rostdan apasini urdi bo'lsam-ken, men aql angsezimda odam bo'lsam, aqldi. Men bilemki apam urmagan ekanimni men bilemda, o'zim bilemki o'shaning uchun achum kelgandan achum kelsa-da, ularga yaxshi so'ylayotam. Biroq bu yoqdan men aqtanib olayin deb advokat ikkoviz nimaga kelsak, oblastnoy sotga kelib harakat qilsak, kelib aqtanamiz deb. Ular qarshilik qilyapti. Az meni probasiya qilib uchetga olib qo'yganiga urdi deb. Ular bunday deyotadi-da, men ularning so'zini o'qdim-da. Emi bu probasiyada apasini urdi degan ustidan hukm bor. Emi kichina nari beri jalb qilib turib ustidan buni qamattirib turib uyda olib olamiz deb harakat qilishyapti. Siz yashagan uyda olib olamiz. Olib olamiz deb. Ular xitri bunday postupka qilamiz deyotadi-da. Apasini urgan. Murda apasini urdi degan dakazat bo'ldi. Apasini urdi deb Janiboyeva Zulxumar. Emi hozir jazilib qoldi deydi. Janiboyeva Zulxumar, Mirzaboyeva Madina o'zini apasini Melsaga tig'ib qo'ydi. Apasi aytdi Janiboyeva Zulxumarga. Aytdi apasi, Zulxumar, sen meni Baynsaga borib jotqizaman deb, meni jotqizib, meni Melsaga tig'ib qo'yding deb apasi qancha jol o'sha Janiboyeva Zulxumar qizini aytdi apasi. Janiboyeva aqqiz apang aytdi. Janiboyeva aqqiz o'zini qizini men o'z quloqlarim bilan o'shani o'qdim. Bir qo'rg'onda yashaysiz. Bir qo'rg'onda yashaymiz. Oldi tunika bilan to'silgan. O'g'il turat bor. Bu bor joqda o'qdim. Men o'shani sotda aytib beraman. Mana biz o'sha opasini bosib jurgan, o'zini garshokka o'tirib turgan, o'sha bunday buyuk so'risidan tushib chiqqandan poni uydan uyga kirib chiqqandan poni videoga olgan biz. Ооба, бул жерде эми ошол бул агайдын акасы карындаштары сизди жакшы кызмат кылбайт деп сиз менен тил табыша албай ушул конфликт уланып жатыр да. Сиз кайын журтка бир жакшы эле кызмат кыласызбы? Мен жакшы эле кызмат кылат дедим. Эжеси Санабар, Үсөнүбө Санабар мага айткан. Мен окат алып кирет дедим. Киргенимде айткан. Сиз деди ошо жака кадам изи кылаң деген. Ошондон кийин мен кадам изи кыла койдум. Ошо апасынын алдына. Кегин Zulxumar, Janiboyeva Zulxumar meni biz tala ekkenedek produktlarni olib kelib qo'yib kuzdi. Ekin teyin jinaştırılganda erta jazda tugaytku produktlar qishichi jeb. O'shanda 15 ta erkek kishinin ichida o'sha Janiboyeva Zulxumar erkeklarga o'shancha erkek kishini to'plab turib meni jalabdan olib jalabga solgan. O'sha Janiboyeva Zulxumar Mirzaboyeva Madinalarga chara ko'r berishingizdi so'ranaman. Sot zalda chara ko'r berishingizdi so'ranaman o'sha sot. Siz ак жериңизден каралады ошентип. Ооба, ак жеринен o'sha жерден каралады. Анан men ularni shunday jomon ko'rib qoldim hozir. Jomon ko'rib qoldim. O'sha Janiboyeva Zulxumar Mirzaboyeva Madina. Кайын сиңдилериңиz. Jomon ko'rib qoldim. Uni apasini urdi deb quruqda ömat qilib atadi. Qilgan jeri bundan uy olish maqsadida. Men o'shanda biz uskoriyda aytsak, tergovchi o'shanda uskoriyda ular aytmadi, tergovchisigacha tergovchi. Негизи ошондой конфликт бар экен. Биз жыйынтыктасак абдан шашылыш болуп атат. Негизи сиздер менен элдер жолсом кайрылып жардам берейин деп байланыша турган болсо, кайсыл номерге чалсын? 0550 55 63 63. Анан 0707 25 65 93. Дал ушул номерлерге чалып, ушул агай менен эженин акыбалын сурап, окуя тууралуу кенен маалымат бергиңиздер келсе, чалыңыздар, байланышыңыздар. Биз сиздерге ийгилик каалайбыз. Ошол сот процессиңиздер ийгиликтүү, өзүңүздөр ойлогондой чыгып, ошол үй бүлөңүздөр менен жакын алада ата энеңиз менен жарашып, апаңыз менен, эжелериңиз менен, карындаштарыңыз менен жарашып, кайрадан бир бүтүмгө келип, жакшы ынтымактуу үй бүлө болушуңуздарды биз каалайбыз. Ошого тилектешпиз. Сиздерге ден соолук каалайм. Урматтуу YouTube көрөрмандар, бүгүн биз Өзгөн шаарынан келген
тургундардын маселесин сиздерге айттык. Эгерде да сиздердин ушундай маселелериңиздер болуп кала турган болсо, коомчулукка өзүңүздөрдүн өзүңүздөрдүн маселеңиздерди жеткирүүнү кааласаңыздар, сөзсүз түрдө экран астына жазылган Адыл Акжол уулу YouTube каналына кайрылсаңыздар болот. Биз ар бир адамдын пикирин жеткирүүгө даярбыз. Жана ошондой эле бүгүнкү окуянын экинчи тарабы, айыпталып жаткан адамдар, сиздер да кайрылсаңыздар болот. Эшигибиз ачык, ал үчүн ош шаарына келишиңиздер керек. Саламатта калыңыздар.